бул аппараттарды эле эски болгон менен кудай каршы көрөм. Ушулар менен жан сактап, ушулар менен мәгълүмат атабыз. Куанычбек Абдылдаев 6 жыл мурун бөйрөк оорусуна чалдыгып, ушул узак убакыттан бери гемодиализ аппараты менен дарыланып турууга муктаж. Бул аппаратка кезекте тургандар арбын, мен дагы бир топ кыйынчылыктар менен дарыланганга араң жетиштим, дейт Куанычбек Абдылдаев. Кээ бир аппаратка түшкөнгө жетишпей калып, каза болуп турган күндөр болгондо, ошондой бар да. Эми булай болсо аппараттар көбүрөөк келип, эмесе баягы элдерге жакшы болот эле да, жеңилдик, көп эле жеңилдик болот да. Көптөгөн кишилердин өмүрлөрү узарат. Жашоо болгон үмүттөр ушу аппаратка байланыштуу болуп калат да. Заманбап техника деп атпайсыңарбы? Эгерде ошондой болсо жакшы эле болот эле. Жалпы элге, ооруларга дегенм да. Статистикага таянсак, жалпысынан Кыргызстанда 600 чукул адам гемодиализ аппаратына муктаж. Республика боюнча 69 гемодиализ аппараты иштегени менен учурда 800 жакын адамга ушул аппараттын жардамы менен өмүр узартып келебиз, дейт Бектур Абдиев. Анын ичинен мына 560 толук жана бюджеттин эсебинен анан 360 дегени болсо жана милдеттүү камсыздандыруу медициналык фонду бар. Ошолордун бир жардамы менен баягы жеңилдетилген түрдө ошо гемодиализ процедурасын алышат 316. Ошол мисалы ошол милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондусу 4900 сом төлөсө, 550 сомду болсо оорулар өзүлөрү төлөшүп, азыркы күндө ошолор жанагы жеке менчик ооруканаларда ошол гемодиализ алып аткан учурда. Андан тышкары болжол менен айдын башында 63 оору жанагы өз эсебинен, өз жөнтөгүнөн төлөп алып аткан оорулар бар да, анткени ошол жанагы каражаттын жоктугунан мамлекет баардыгын каржылай албайт себебинен ошол 63 оору өз жөнтөгүнөн төлөп алып атат азыркы кездечи. Бул маселе боюнча бүгүн 15 август күнү Бишкек шаарында Кыргызстан менен Германиянын белгилүү Фрезениус ишканасынын ортосунда жеке менчик жана мамлекеттик өнөктөштүк боюнча долбоорго кол коюлду. Анда өлкөнүн 3 аймагы Бишкек, Ош жана Жалал Абад шаарларына гранттык негизде гемодиализ борборлорун куруу боюнча эки тараптуу макулдашуу болуп, атайын келишимге кол коюлду. Хотелось бы еще раз всех поздравить с успешным подписанием первого проекта ГЧП. Биз үчүн бүгүн тарыхый күн болду. Кыргызстанда биринчи жолу мындай долбоорго кол коюлуп жатат, деп билдирет экономика министри Арзыбек Кожошов. Бөйрөк оорусу бизде абдан мындай татаал болуп жүрөт. Бүгүнкү күндө көп биздин миңден ашык адамдарыбыз, жарандарыбыз ушул оору менен. Ошон үчүн бул 3 шаарда бул проект иштелет. Бишкек шаарында, Ош шаарында, Жалал Абад шаарында. Биз ишенебиз, бул проект өзү жакшы аппарат, себеби бул компания дүйнө жүзүндө эң мыкты компаниялардын бири эсептелет. Кыргызстанда бөйрөк оорусу эң көйгөйлүү маселелердин катарына кирет. Курулуп жаткан бул 3 борбор Кыргызстандагы жогорку деңгээлдеги стандартты алып келет деп ишенем. Биздин бейтаптарыбыз жогорку деңгээлдеги медициналык тейлөөгө ээ болушу керек, дейт саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиев. Биз бүгүнкү күндө проектке кол койдук. Жакын арада булдардагы дүйнөлүк стандартта өзүңөр көрдүңөр, басууп айткандар немецкий стандарт менен өзүбүздүн ооруларыбызга, сыркоолорубузга сапаттуу кызмат берүүнү жетишебиз. Тез арада биз Ошто, Жалал Абадта, Бишкекте буларга керектүү жайларды, же болбосо жерлерди көрсөтүп берип, негизгиси мурдагыдай акча каражаттарын дайым эле издеп бюджеттен карап жүрбөй, аппараттардын техникалык жабдуусу, анын кызмат берүүсү, багуусу дегендей көпчүлүк сапаттуу кызматтардын бир тизмеси ошол биздин партнердун колуна өтүп, биздин жарандарыбыз эң дүйнөлүк стандартта сапаттуу кызмат ала баштайт. Германиялык өнөктөштөр мындан ары да тыгыз кызматташууга даяр экендиктерин билдиришти. Кийинки иштер бул ошол борборлорду куруу аракеттер болот, дешет эки тараптын өкүлдөрү. Это первый проект. Жеке менчик жана мамлекеттик өнөктөштүк долбоору биздин Орто Азиядагы эң алгачкы долбоорлорубуздун бири. Учурда баардык тиешелүү документтерге кол коюлуп бүттү. Биздин кийинки жумушубуз бул клиниканын курулуш иштерин баштоо болуп эсептелет. Все необходимое для того, чтобы договор был подписан. Мындан да жаңы заманбап аппараттар келип коюлат. Жаңы заманбап дарымектер келинет. Биздин адистер ошол жаңы заманбат аппараттарга иштегенге үйрөнүшөт.
окууга барышат десек болот. Бир канча бир эки деп кичкебиз жогорулайбыз деген ойдобуз. Эки тараптуу долбоор бир жылдан кийин ишке ашат, дешти салтанаттын катышуучулары. Бишкек, Ош жана Жалал-Абад аймактарында 3 медициналык борбор курула турган болду. Долбоордун алкагында өлкөгө 280 жаңы гемодиализ аппараттары алынып келингени турат, дейт Бектур Абдиев. Алтынар Арстанбекова, Таза Гүлөмүлбек кызы, Азамат Жумаделов, Next TV күндүн темасы үчүн.